Мага апамдын дүкөнгө барганы аябай жагат. Ал толтура нерсе алып келет. Өткөндө Гүлайга апамды бул буюмду сатып алууга көндүрдү. Эми бул менин баш кабым. Дайым эле ушинтип эмнеге коротконумду билбей калам. Нан алганы барганмын, болбой эле толтура майда-чүйдөнү көтөрүп келдим. Бирок булар кымбат деле эмес, 20-50 сомдун тегерегинде. Бир эле буюм 20 сом турса, мындайдан бешөө 100 сом болот. Күн сайын бул сыяктуу майда-чүйдөгө акча корото берсеңиз, айдын аягында аз эмес акча чыгымдайсыз. Чыгымдарымды көзөмөлдөп баштабасам болбойт. Балким үй бухгалтериясын жүргүзүшүм керектир. Бул менин атам. Атамдын жумушу мага абдан жагат. Ал эртеден кечке машинада жүрөт. Айына мен орточо 12,000 сом иштеп табам. Апамдын да жумушу сонун. Анда толтура конфеттер бар. Менин майынам 6,000 сом. Баары топтолуп биздин үй бүлөлүк кирешебиз 18,000 сомду түзөт. Тамак ашка 10,000 сом жумшайбыз. Коммуналдык кызматка 500 сом кетет. Баамдын бакчасына 500 сом беребиз. Үй бүлөлүк көңүл ачууларга жана майрамдарга айына биз 5,000 сом жумшайбыз. Кийим кечеге, үй тиричилик заттарына, транспортко биз адатта 3,000 сом кетиребиз. Баарыбыздын чөнтөк телефонубузга 500 сом жумшалат. 19,500 сом сарптайт экенбиз. Иштегенден көп акча коротот. А мен дагы эмнеге эле айдын аягына жетпей карыз сурап баштайбыз деп ойлоном. Болду, ушул айдан баштап мен үй бүлөлүк бюджетти түзүп баштайм. Эми ар бир тыйын эсептелет. Керексиз буюмдарды сатып алууну токтотобуз. Мүмкүн акча айдын аягына чейин жетип калар. Үй бүлөлүк бюджетти түзүү менен сиз кирешени жана чыгашаны көзөмөлдөп баштайсыз. Ашыкча чыгым кылбай каражат топтолот. Сарамжалдуулук жаңы мүмкүнчүлүктөрдү жаратат. Ролик Финка Банк жабык акционердик коомунун калктын финансылык сабаттуулугун арттыруу программасынын алкагында даярдалды.